Немере қызым қазір мектепке дайындалып жатыр. Мектепке барады, екінші класта оқиды. Кичинеке үйбілі чоң мамлекеттің құрамын түптөйт. Қазақ қызы Рысқал Тағаева қырғызға келін болып Бишкекте жашап қалған. Неверелердің құрчосында өмір сүріп жатқан Рысқалайым қырғыздардың жашосына батылар алашып кеткенін айтады. Екелдің сыртқы келбеті, үрп адаты тамағашы ұқшош келіп, чақан мамлекеттің пайдуалын бекем түптөге үлгі болған. Всю жизнь Кыргызстанда жасағанда көніп кеттім. Негедір сондай болып қалды маған. Сразу келіп ол кезде жақсы жасау еді ғой, ол кезде жақсы жасау еді, союздың уағы еді, жақсы жасау болды, жақсы жасап кеттік, сразу жасап кеттік, көніп кеттік. Сол сыменен екеуміз жасап, балдар мұны, үш балам бар, төрт неберем бар. 34 жылдан бері Қырғызстандамын, менің туғандарым барлығы Қазақстанда. Бұл сияқты қырғыз-қазақ жарандарынан құралған үйбілілер меңдеп саналады. Башынан келін алып, қыз беріп, құда сойып күткен қанаттас елдердің қарым-қатына шардайын бекем. Дүниеде теги тамырлаш, дили тілі жақын елдер көп. Арасында қырғыз-қазақ халқы қылымдар бойы жорылышып, бір туғандай жашап келеді. Қырғызстан менен Қазақстан ынақ қоңшы ғана емес, ишенімдүү стратегиялық өнөктөш болып саналады. Алса, қазір өлкөдө 2000-ге жақын қырғыз-қазақ бергелешкен ишканасы бар. Негізгі соода экономикалық өнөктөштөрдүн товар жүгүртүүсү жыл сайын жоғарылап жатады. 2021 жылдың январь-июль айларында Қазақстан Республикасы мен Қырғызстан Республикасының ортосында сауда жүгіртісі 581,18 миллион доллар түзген. Бұл 2020 жылдың ұшыл айларына салыштырмалы 27,6 пайыз қойызген. Аның ішінен экспорт болса 200,8 миллион доллар түзіп 28,4 пайыз қойызген. Кыргызстан Казакстандан тамага шазыктарынын түрлөрүн, курулуш материалдарын ошондой эле элдики колдонуудагы товарларды импорттойт. Кыргызстандан көбүн эсе айыл чарба продукциялары ташылып, коңшу өлкө аркылуу Кыргызстанда өндүрүлгөн товарлар үчүнчү өлкөлөргө да экспортолот. Мындай эки мамлекеттин Евразия экономикалык биримдигине болгон мүчөлүгү да көп пайдасын тийгизет. Естественно, наш ближайший сосед и, наверное, один из ключевых торгово-экономических партнеров сегодня Казахстан. Албетте, Казахстан биздин негизги соода экономикалык өнөктөшүбүз болгондуктан, эгемендүүлүк жылдары соода экономикалык алакалар чоң мааниге ээ болду. Жана бул тармактагы кызматташтык Евразия экономикалык биримдигинин алкагында тез ырак менен өсүп жатат. Ооба, айрым учурларда чек ара маселеси, андагы жасалма тоскоолдуктар боюнча көйгөйлөр чыгып жүрөт, бирок аларды чечүүгө болот. Анткени эки коңшу мамлекеттин ортосунда соода экономикалык алака кылымдарга тете. Адистер эки өлкөнүн саясий соода экономикалык алакасы президент Садыр Жапаровдун жыл башында Казакстанга жасаган мамлекеттик иш сапарында дагы бир жолу бекемделгенин белгилешет. Анда президенттер ортодо каршы пикир жарата турган маселе дээрлик жок экенин жана ишенимдүүлүктөш катары эки тараптуу алаканы мындан ары өркүндөтүү ниеттерин билдиришкен. Садыр Жапаровдун Казакстанга болгон мамлекеттик иш сапарында маданий гуманитардык кызматташуу маселеси да козголуп, эки элди маданият менен жакындатуу боюнча макулдашууларга кол коюлган. Анын алгачкы саамалыктарынын бири ушул жумада өткөрүлгөн Казакстандын Кыргызстандагы маданият күндөрү. Иш-чаранын расмий ачылышы Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармонияда президент Садыр Жапаровдун катышуусунда өткөрүлдү. Казахстандын маданият күндөрүнүн расмий ачылышына арналган гала-концертте эки өлкөнүн маданият чеберлери өнөрлөрүн көрсөтүштү. Бир тууган казак элинен келген 400 чукул өнөр адамдарынын сап башында. СССРдин эл артисти Алибек Динишев, Казахстандын эл артистери Роза Рымбаева, Алтынбек Корозбаев, Макмал Жунусова, Нуржамал Усимбаева бар. Гала-концертте ачып берген эки элдин маданият министрлери руханий азык тартуулаган иш-чара бир тууган мамлекеттердин тарыхында өзгөчө окуя экенин белгилешти. Биздин музыкабыз болобу, улуттук адабиятыбыз, маданиятыбыз, кино искусствобуз, театр искусствобуз ал мустактан эри шаркак. Маданият бул элдердин ортосундагы, мамлекеттердин, улуттардын ортосундагы достук көпүрөсү болуп саналат. Казакстан Республикасынын президенти Касым Жомарт Кемелулу жана Кыргыз Республикасынын аса мартебелүү президенти Садыр Нуркожаевич Жапаровдун экөөнүн карым-катнаштарынын аркасында, саясаттарынын аркасында экономикалык, әлеуметтик, маданият карым-катнаштарыбыз керемет каркында өсүп келе жатыр. Бордо шелдердин достугуна көпүрө болгон маданий кечеге келгендердин катары калаң. Себеби канатташ казак калкынын маданият күндөрү акыркы 8 жылдан бери өлкөдө өтө элек болчу. Алайда биз маданиятыбызды
әдебиетімізді, өнерімізді жақындастыра беруіміз керек, араластырып. Бұл әсіресе бүгінгі жас қазақтар мен жас қырғыздарға керек. Өйткені мынау интернеттің заманында, тағы басқа жын құйын соғып атқан заманда біздің қазақ пен қырғыздың жастары өзінің түп тамырын, тегін білуі керек, өзінің бауыры кім екенін білуі керек. Екі өлкөнүн егемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына байланыштуу өтүп жаткан Казакстандын маданият күндөрү бир нече жолугушуулар менен коштолду. Президент Садыр Жапаров Отандастар фондунун президенти Нуртай Абыкаев менен Казакстандын президентинин өлкө парламентиндеги өкүлчүлүгүнүн жетекчиси Бейбит Исабаевди кабыл алды. Мамлекет башчы алардын өлкөлөр ортосундагы толук масштабтуу байланыштарды кеңейтүүгө жана бекемдөөгө чоң салым кошконун билдирди. Президенттин Кыргыз Республикасынын мамлекеттик сыйлыктары менен сыйлоо жөнүндө жарлыгын алайык. Нуртай Абыкаев достук ордени Бейбит Исабаев данк медали менен сыйланды. Бул сыйлыктар алардын эки өлкөнүн ортосундагы достукту, кызматташтыкты чыңдоого кошкон олуттуу саламдары үчүн. Ошондой эле эки мамлекеттин көз карандысызыгынын 30 жылдыгына байланыштуу берилди. Казакстандын маданият күндөрүнүн алкагында эмгеги сиңген өнөр адамдары дагы сыйланды. СССРдин эл артисттери Асанали Ашымов менен Алибек Динишевке жана Казакстандын эл артисти Роза Рымбаевага Чыңгыз Айтматов атындагы эл аралык сыйлык тапшырылды. Я с большой радостью приехал сюда, в Кыргызстан. Кыргызстанга келгениме абдан кубанычтамын. Кыргыз казак бардык жагынан окшош боордош эл. Кыргызстан мен үчүн өзгөчө жакын өлкө. Бул жактан эң жакын досторду таптым. Улуу жазуучу Чыңгыз Айтматов менен жакындан тааныштым. Болот Миңжылкыев менен бирге сахнада ойнодум. Мен өзгөчө кыргыз музыкасын жакшы көрөм. Кыргыз баурларыбыз бизди үлкен курмет менен каршы алып атыр. Кыргыз баурларыбыз биздин өнөрүбүздү курметтегени үчүн басымды иемин. Алими Чыңгыз Айтматов атындагы эл аралык академиянын академиги наамы Казакстандын мамлекеттик ишмери композитор, искусство таануу боюнча профессору Казакстандын улуттук илимдер академиясынын ардактуу мүчөсү, маданият жана спорт министри Актоты Райымкуловага берилди. Ал өз кезегинде Кыргызстандын маданият өкүлдөрүнө Казакстандын маданият жана спорт министрлигинин алкыш катын тапшырып, меймандос кыргыз элине ыраазычылыгын билдирди. Кайрат Олжобайлы, сизге эрекше рахмет. Мемлекет башчысына, президентке үлкен рахмет. Осы бизге берген марапаттарыңыз бүкүл казак халкына көрсөткөн үлкен марапаттарыңыз. Мындан сырткары Абдылас Малдыбаев атындагы эл аралык сыйлык Казакстандын эл артисти Нуржамал Үсүнбаевага берилсе, маданияттын мыкты кызматкери төш белгиси Казакстандын маданият жана спорт министрлигинин маданият комитетинин төрагасы Акан Абдуалиевке тапшырылды. Мындан сырткары Казакстандан келген делегация Кыргызстандагы мекендештери менен жолугуп, кыргыз жерине отурукташып, эки элди бирдей мекендеген боордоштор менен баарлашты. Бүгүнкү күндө өлкөдө 37 миңден ашык казак улутундагы жаран жашайт. Алардын көбү билим берүү, медицина, бизнес, тейлөө жана башка тармактарда эмгектенишүүдө. Корни показывает быт казахов. Бизде кыргыз казак деп көп деле бөлүп кароого болбойт. Сырткы келбетинен баштап жеген тамак ашы, каада салты, маданияты бир тектешелбиз. Андыктан кылымдардан бери жоорулушуп жашап келе жаткан элдердин достугун арттыруу үчүн ынтымак, ырашкерлик гана керек деп айтар элем. Казакстандын маданият күндөрүндө Алыкы Осмонов атындагы улуттук китепканада Абай үйү расмий ачылды. Ал арада казак киносунун күндөрү башталып, Бишкектин кинотеатрларында Казакстандын Тамирис, Жоо Жүрөк, Миң Бала, Казак хандыгы, Култегин тасмаларын акысыз көрүүгө шарт түзүлдү. Женебе, Кирей, я желаю сказать... Казакстандын маданият күндөрү Гапарайтиев атындагы улуттук көркөм сүрөт музейинде Казакстандын археологиялык жана көркөм сүрөт көргөзмөсү менен улантылды. Анда Тала цивилизациясынын жаратуучулары Алтын Адам сыяктуу атактуу археологиялык ачылыш жана Казакстандын көрүнүктүү сүрөтчүлөрү Айша Алимбаева, Абылхан Кастеев, Абубакир Исмаилов өңдүү таланттардын эмгектери тартууланды. Анда Казакстандын тарыхындагы эң атактуу археологиялык ачылыш болгон Алтын Адам же Сак уруусунун жоокеринин алтындан жасалган өзгөчө кийимине кызык сүрөткө түшкөндөр көп болду. Өзүбүздүн баурлас элдеримизге эң өзүбүзгө кунду адемий жумуштарыбызды көрсөтөйүк деп. Онун ичинде эң биринчи, эң алдымен Абылхан Кастеевдин жумуштары, Абубакир Исмаиловдун жумушу, Айша Галымбаева, Төлөген Досмагамбетов жана да жаз буунунан Шохан Төлөштүн жумуштарын да алып келдик. Көргөзмө 14 октябрга чейин уланат. Жолугушуу, концерт, кино, көргөзмөлөр менен коштолгон Казакстандын маданият күндөрү Абай операсы менен жыйынтыкталды. Аны атактуу акындын атын алып жүргөн Казак мамлекеттик опера жана балет театры кыргызстандыктарга тартуулады. Опера очень нравственная.
Я думаю, что она будет. Казахстанда бул чыгармага өзгөчө маани берилет. Чет өлкөлөрдө жана даражалуу меймандардын сапарларында коюлуп келатат. Биз ага аралашканыбызга сыймыктанабыз. Өзгөчө даярдык талап кылынат. Ошондуктан Абай операсына өнөрпөздөрдү тандап алууда да талап жогору. Казак искусствосунун жүзү катары саналган Абай операсы Бишкекте да күйөрмандарын тапты. Залда отургандардын арасында аны атайын эңсеби келип көргөндөр арбын болду. Нукура казак жыттанган опера. Нукура колориттери, улуттук колориттери сакталган. А Европа инструменттери скрипка тыгулар ойносо дагы, башка аспаптар ойносо да. Жанак имитация, скрипкалардын жанак домуранын үнүн чыгарып ач, терип чертип ач. Ошо ыкмаларды колдонуш, аны кандай колдонуш керек? Казактын домурасына жакындатып колдонуш керек. Ошо чеберчиликтеринде мен там бердим да. Айтылуу казак акыны Абай Кунанбаевдин чыгармачылыгы гана эмес, басып өткөн жолу да өзүнчө тарых. Жалпысынан Бордош казак калкынын өнөр дүйнөсүндө казылган саамалыктары мекендештерди кайдыгер калтырган жок. Чыңгыз Айтматовду, Муктар Аузовду айтпаган деле, мына бүгүнкү күндө азыркы, мына бүгүнкү маданият күндөрү өтүп аткандыгын өзү дагы ушул алтын көпүрөнүн уландысы деп айтабыз. Элибиз айтып атат, ушундай бир рахат алдык казактын музыкасынан, домбурасынан, казактын тилинен, өзүнүн тилинен деп. Азыр дагы биз ушул операны угуп отуруп, канчалык деңгээлде ушул Абай операсы чындыгында казак элинин маданиятын эле көрсөтпөстөн чыныгы жашоосун, тарыхын, ошо элине болгон сүйүүсүн бардык жагынан чагылдырып берген опера экендигине да бир жолу ынандык. Эки элдин достугун бекемдеп, ынтымагын арттырууга өлгө болгон маданият күндөрүн өткөрүү муну менен токтоп калбайт. Кийинки жылы Казакстанда Кыргызстандын маданият жумалыгын уюштуруу пландалууда. Айпери Самат кызы, Азамат Жапаков, Фалато 24, Жума кайрык.